Кыргызстан курама командасына качан кошулуп калдыңыз? Алгачкы ошо өспүрүмдөр арасында болобу, жаштар арасындабы, качан чакыруу алгансыз? Вот сборныйга мен 14 жашымда киргем, это 21-жылы. Вот биринчи поездкам эме, Ферганага баргам. Кубок Центральной Азии болгон, акта үчүнчү место алып. Мына ошол Кыргызстандын курамасын ойнойм дегенде, ошондой ойнойсуң дегенде кандай сезимдер болду? Анан ошол чет өлкөдө ойногон алгачкы тажрыйба кандай экен, кандай толкундоолор болду? Аябай, ну, все таки волнуешься, эмне болот, кантип ойнойм деп. Ошо даже психолог менен иштегем. Ошо. Анан улуттук курама командага андан кийин дагы кайсыл мелдештерге бардыңыз? Курама команда менен кандай жыйынтыктар болду? Анан жыйынтыктар көп. 21де Фергана үчүнчү место алып, молодежный сборныйда ойногом, Ю-19, актан да үчүнчү место алып. Ошо жыйынтыктар жакшы аябай.